кемпир абат боюнча жөн эле ээрчиме боло бербей кичине анализ кылганды үйрөнөлүчү достор азыркы нааразы болуп жаткан топ эки жыл мурда дагы дак ушундай манипуляция кылышты эле президент садыр жапаров кумтөрдү мамлекетке алам дегенде элди козутуп коркутуп ай бул туура эмес биз ушундай кылып жатсак эл аралык мамиле өлөт дешкен жарымы мадумаров баш болуп кайдагы бир жомокту айтып жатат бул бийлик сабатсыз колдорунан келбейт деп мыйыгынан жылмайышты эле бирок ошол ишенбей жаткан жомокту бир жылда ишке ашырганына чогуу күбө болдукко эми кемпир абадты башка талаш жерлерди кошуп туруп алып койдум парламентти ачыктайм азыр сабыр кылып күтө тургула келишим токсон тогуз пайыз бизге пайдалуу болуп жатат десе түшүнүп туруп түшүнгүсү келбей кайра элди козутуп жатышат маселе парламентке баргычакты төңкөрүш кыла коелу деген пландары болгон аракеттери ишке ашпай калды дагы бир манипуляцияны белгилей кетейин кемпир абад курулгандан бери суу басып жаткан жерди суунун алдын биз алышыбыз керек кийин кургаганда пайдаланабыз дегендерге таң калып жатам жетимиш жыл суунун астында жатыптыр дагы жүз жыл суу алдында жатат жер планетасында суу түгөнүп адам жашоосу бүтүп калмайынча ал жерде суу болот Аққан су аға берет аны бес артқа қарай жоғары буруп кете албайбыз жүз жыл балким эки жүз жыл кемпир абад качан соолот деп күтіп суының түбүн аңдып отырбай ордына башқа жер алып пайдаланған жақшы емес пе эле кемпир абад темасы бурмаланып оппозиция болушунча өз қызықшылықтарына пайдаланып жатат мындайды тоқтотыш керек бир жагынан тажикстан менен согушуп кайра өзбекстан менен чек тактап коелу тынч жашайлы десек кайра эле бузукулар чыгып алып тополоң кылабыз дегени жакшы эмес орто азиядагы эң тынчы жок эл кошуналар менен келише албайт деп репутациябызды түшүрүп албайлы туугандар деп пост жазган илич кулназаров деген фейсбук колдонуучу